Сарвы, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары, урматтуу биздин шаардыктарыбыз, кадырлуу Өзбекстан Республикасынан келген биздин конокторубуз. Жалпыңыздарды Кыргызстан мамлекетинде Сулайман тоосу бар, 3000 жылдан ашык тарыхы бар ордолу Ош шаарына куш келиңиздер демекчибиз. Урматтуу достор, бүгүн биздин Ош шаарыбызда чынында эле тарыхый бир окуя, тарыхый бир күн болуп жатат. Ушуга баарыбыз күбөбүз. Анткени мына биздин алып баруучуларыбыз айтып өттү, Өзбекстан Республикасы менен Кыргызстан Республикасынын топ жылдыздары менен катышкан чоң футбол, чоң концерт уюштурулуп жатат. Бул иш чара Кыргызстанда биринчи жолу уюштурулуп жатат десем мен жаңылышпасам керек. Бул иш чара бул эки мамлекеттин мамилесин, достугун бекемдөө максатында уюштурулуп жатат. Ошондуктан мен учур менен пайдаланып бүгүнкү иш чаранын уюштуруучуларына Ош шаар мэри Сарыбашев Таалайбек Насирбековичтин атынан жана жеке өзүмдүн атынан чоң ыраазычылык билдирип кетемин. Баарыбызга белгилүү болгондой, мына эки жылдан ашып эки мамлекеттин ортосунда меморандум кабыл алып атайын иш чаралар бекитилип мына эки жылдан бери өткөрүлүп келип жатат. Ошол меморандумдун алкагында бүгүн дагы мына иш чара уюштурулууда. Буюрса мына эки жылдан бери эки мамлекет жакшы бир мамилеге түшүп жакшы бир жандандуу болуп жатат. Ошондуктан буюрса ушул сыяктуу иш чаралар дагы улантылат демекчибиз. Ал эми биздин мына эки командабызга спорттук ийгиликтерди каалайм. Буюрса бүгүн достук жеңсин. Эки мамлекеттин кыргыз өзбек элдерибизге бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт таалай каалайм. Ал эми эки мамлекетибизге өнүгүү, өсүү жана бекем достук каалайм. Рахмат. Чоң рахмат. Элишбек экем жогоруда айткандай, акыйкаттан тырнагыны эттен ажыратып болбойдуган биз карындашбыз. Бүгүнкү болуп аткан футбол шоу ар эки мамлекеттин достоно мунасабатларын жанада мустахкам кылыш үчүн. Калабырса Кыргызстан санаткарлары менен биргеликте Өзбекстан санаткарлары аке-уке экенлигин, кадырдан экенлигин жана бир бара көрсөтүш үчүн ташкил этилген футбол шоу бүгүн Курбан хайыты улуг байрам күндөргө туура келгени барчамыз үчүн хурсанчылык. Шундай экен, yer yüzünü barcha doimda doim tinchlik bo'lsin, doimo omonlik bo'lsin. Yuqorida Furqatjon aytib o'tgandek, O'zbekiston madaniyat vazirligiga, Qirg'iziston madaniyat vazirligiga, tashkilotchilariga, oynai jahon orqali yoritib berayotgan televiziya xodimlariga, barchalariga eng katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bugungi futbol shou bu siz kutgan el klassiko emas. Bugun futbol shou. Ya'ni xursandchilik, bayram, konsert bilan birgalikda bo'ladigan futbol shou. Shundoq ekan, bayramni birgalikda yaxshi o'tkazaylik. Doimo yaxshi kayfiyat hammamizga hamroh bo'lsin. Xotirjamlik halovat bo'lsin doim uyimizda. Sog' bo'linglar. Rahmat.